Өлкө аймагындагы урунтуу окуялар жана көрүнүштөр демейдегидей эле нарын жаңылыктары маалымат программасында. Алдыдагы жарым саатта алар туурасында кабарчыларыбыздын сюжеттери жана репортаждары саламатсыздарбы бүгүнкү чыгарылышта. Чек арадагы айылдар калыбына келтирилди. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Баткен облусуна болгон иш сапарында билдирди. Тез жардамга тез жардам. Нарын облусуна 7 тез жардам жана 4 жеңил унаалар бөлүнүп берилди. Бул машина болсо ар бир районго бирден машина болду. Маданиятка маани берели. Жумгал районундагы зээн кейиткен жагдайлар тууралуу алдыдагы мүнөттөрдө. Ыйлап эле келатабыз, бирок ыйыбыздан жыйынтык чыгарып албай эле келатабыз. Президент Садыр Жапаров бүгүн кыргызстандыктарды эл аралык тоолор күнү менен куттуктады. Анда мындай деп айтылат. Урматтуу кыргызстандыктар, илимий коомчулуктун ардактуу өкүлдөрү, бүгүн 11 декабрда айлана чөйрөнүн өзгөрүшүнөн улам тоолор тушуккан коркунучтарга көңүл бурдуруу үчүн эл аралык тоолор күнү белгиленүүдө. Эл аралык тоолор күнүн белгилөө идеясы биринчи жолу Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан 2002-жылы сунушталган. Мына ошондуктан тоолордун өлкөсү саналган Кыргызстандын жалпы журтун, бардык мекендештерибизди эл аралык тоолор күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Жер шарындагы кургактыктын 30% жакынын тоолор түзөт. Жер планетасынын тоолу аймактарында дүйнө калкынын 15% ашыгы жашайт. Анын ичинде Кыргызстандагы Борбордук Азия чөлкөмүндөгү мөңгүлөр менен агын суулардын башатындагы тоолу өлкө болуп саналат. Тоолор бул биологиялык ар түрдүүлүктүн, адам баласы жашаган чөйрөнүн, ген байлыктар, мөңгүлөр жана суу ресурстарын өз ара айкалашкан бир назик экосистемасы. Бардык жерде өсүмдүктөр катмарынын генофондунун начарлашы, жер кыртышынын деградацияга учурашы, түрүндөгү экосистемаларына антропогендик күч келүүлөр, биологиялык ар түрдүүлүктүн жакырланышына, тоют ресурстарынын түгөнүшүнө жана аймактын чөлгө айлануусуна, экосистемалардын туруктуулугунун бузулушуна алып келет. Муну менен тоо бетинин гидротермикалык режими терең өзгөрүүгө дуушар болуп, кайра жаралуучу суу ресурстары түгөнү менен коркунучтуу табигый көрүнүштөрдүн пайда болуу ыктымалдуулугу жогорулайт. Аймактардагы көпчүлүк дарыя сууларда пластикалык буюмдардын, булгоочу заттардын, анын ичинде калктын ден соолугуна өтө коркунучтуу оор металлдардын, пестицидтердин мышьяк кошулмаларынын жана хлордун концентрациясынын көбөйүшү менен тоо экосистемасынын булганышы олуттуу көйгөйдү жаратат. Азыркы жана келечек муундардын бакубатчылыгы үчүн биз ар бир мүмкүнчүлүктү тоолорубузду сактоо, аяр мамиле жасоого жана аларды туруктуу башкарууга көмөктөшүүгө пайдаланууга тийишпиз. Кыргыз Республикасынын демилгеси боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы тоолорду туруктуу өнүктүрүү жөнүндө резолюциясын бир добуштан жактырып жарыялаган. Ал эми Кыргызстанда 2023-2027 жылдар тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча аракеттердин 5 жылдыгы деп жарыяланып, бул багытта глобалдык, регионалдык жана улуттук деңгээлдеги иш-чаралар каралган. Жол картасы бекитилген. Мына ошондуктан мен жалпы кыргызстандыктарды, өлкөнүн илимий коомчулугун, келечек урпактарга баа жеткис белек калтыруу максатында жаратылышка тоолорго аяр мамиле жасоого салым кошууга чакырам. Элибиздин жаны менен барабар болгон ак мөңгүлүү асман тиреген тоолорубузду сактайлы. Президент Садыр Жапаров бүгүн Баткен облусуна болгон жумуш сапарынын алкагында Баткен районунун Аксай айылындагы жаңы мектептин ачылыш аземине катышты. Ошол эле маалда мамлекет башчысынын катышуусу менен онлайн форматта аталган аймакта бир катар социалдык объектилердин ачылышы болуп өттү. Садыр Жапаров бул жакшы саамалыктар Баткен облусундагы Бусурман Колходжаев атындагы мектептин жана башка бир топ социалдык объектилердин ачылыштары менен куттуктады. Бүгүнкү күндө Лейлик жана Баткен районунун чек арадагы айылдары калыбына келтирилди. Президент социалдык маанидеги объекттердин курулушу боюнча 2023 жылдын титулдук тизмесиндеги 46 объектиге 427 миллион сом акча каражаты каралганын белгиледи. Анын ичинде 32 мектеп, 2 саламаттыкты сактоо мекемеси, 2 маданият мекемеси жана 6 таза суу менен камсыздоо объектилери бар. Президент Садыр Жапаров сөзүнүн аягында Баткен облусунун коопсуздугун камсыз кылууга, инфраструктурун жакшыртуу менен ар тараптуу өнүгүүсүнө багытталган мамлекеттик колдоолор мындан ары да уланарын баса белгиледи. Анткени Кыргызстан Баткенден башталат, андан соң мамлекет башчысы 275 орунга ылайыкталган жаңы мектептин имаратын карап чыкты. Ага окуу класстары, спорт залы, ашкана, китепкана жана башка жайлары көрсөтүлдү.
Саламаттык сактоо министрлигине алынган 107 тез жардам унааларынан Нарын облусуна 7 тез жардам жана 4 жеңил унаалар бөлүнүп берилди. Техникалык толуктоо COVID-19 кесепеттерин жоюу долбоорунун алкагында жүзөгө ашырылды. Себеби аймактардагы тез жардам унааларынын эскилиги эбак жетип, аларды жаңысына алмаштырууга зарылчылык жаралып келген. 40 жылга чукул вакыттан бери Нарын облустук бириктирилген ооруканада тез жардам унаа айдап эмгектенген Дайырбек Өмүркулов жаңы келген тез жардам унаанын өзгөчөлүктөрүн өздөштүрүп кубанып жаткан маалы. Себеби ал эмгектенген оорукананын гаражы көп жылдардан бери жаңы унаалар менен толукталбай айдоочуларды түмөн түйшүккө салып келген. Эми минтип бардык шартты камтылган заманбап унаалар биринин артынан бири берилүүдө. Бул эми орустардын машинеси 4WD 4-5 иштейт. Тайгака, өйдүлдөйгө, тоташка жакшы жүргөн машинелер. Комфорт, тияк-бияк, арты бүт оборудованный, ашылкасы, аппараттары бар, кислороду бар. Эл үскө кызмат кылганга жакшы болуп атат. Мына ушундай артыкчылыктарга ээ болгон тез жардам унаа саламаттык сактоо министрлигине берилген 107 тез жардам унаалардын бири. Жалпысынан Нарын облусуна 7 дана бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө алар ар бир районго бирден тапшырылды. Мындан сырткары санэпид көзөмөлдөө борборуна 4 жеңил автоунаа тапшырылды. Биздин өкмөт тарабынан, саламаттык сактоо министрлиги тарабынан 8 декабрда Нарын облусуна 7 машине тез жардам машинеси бөлүнүп берилди. Бул машинелер болсо ар бир районго бирден машине болду. Анан Нарын шаарына облус СМГ, анан облустук бириктирилген ооруканага бир тез жардам берилди. Андан сырткары 4 автоуна санэпид станцияга өзүнчө берилди. Айга бир минивен 3 седан машина. Бирок бүгүнкү күндө дагы деле жаңы тез жардам унааларга муктаждык чоң. Себеби техникалар буга чейин жаңыртылбагандыктан алардын көбүнчөсү четинен жарактан чыгууда. Мындан улам жалпы облус боюнча 21 тез жардам унаасы жетишсиз. Эскирген акча көп сарпталчу запчасына тетиктерине бүгүн оңсо эртең бузулуп кетти ушундай болуткан. Мына бизге жаңыланып атат. Быйыл да баштап жакшылык буюрса. Биздинчи рахмат, министрибизге рахмат ушундай тешке бергендерине. Ишибиз жыл баштады алдыга. Ал эми жаңы келген тез жардам унаалардын артыкчылыктары арбын экен. Маселен, унаа бийик болуп тоташка барууга ылайыкташтырылган. Ичинде болсо бейтапка биринчи жардам көрсөтүүгө бардык шарттары түзүлүп жасалгаланган. Эсенбек Сталбек уулу, Нурсултан Болотбек уулу, жаңылыктар, Нарын шаары. Нарын облусундагы маданият мекемелери жайгашкан имараттардын эскиликтери эчак жеткендиктен учур талабына анча төп келбейт. Ушундан улам айрымдарын толугу менен жаңыртуу же кайра куруу зарылдыктары бар. Бул багытта айрыкча оор жагдай түзүлгөн Жумгал районундагы зээн кейиткен жагдайлар баяндамачыбыз Бөлүкбай Шеримбековдун көңүлүн бурган. Калык Акиев атындагы Жумгал музыкалык драма театрынын актрисасы Сайкал Токтогулова 40 жылдан бери эч кандай ыңгайлыктар жок жайда өнөрүн өргө чаап келет. Өткөн кылымдын 30 жылдарында курулган имарат өзгөчө кырдаалдык кызматы тарабынан пайдаланууга жараксыз деп бүтүм чыгарылгандан сахна да, зал да аңгырап бош. Андыктан каарманыбыз жана кесиптештери өз спектакльдерин ар кайсы жерлерге көчүп конуп тартылууга аргасыз. Ыйлап эле келе атабыз, бирок үйүбүздөн жыйынтык чыгарып албай эле келе атабыз. Эми чукул арада салынат деген кептер бар, эми ал эми колго тийип ии мына болду дебесе ага чейин көп жылдан бери үмүтүбүз үзүлүп бараткандай, ошондуктан ишеничти эле кыйын. Негизи баш аягы 50 аш кызматкери бар театрдын имаратка зарлагандарына кыйла эле мезгил болду. Эскисин пайдалана берели дешкендер менен ал үнүн бир аз эле катуураак чыкса күп этип улап калышы мүмкүн. Сахнасынын тактайлары такырдай чирип бүткөн. Андыктан элеттик көзөтпөздөр баш пайнек деген жайда кандайдыр бир иш чараларды өткөрүү өмүргө өтө эле коркунучтуу. Район бийлик башчыларынын билдиргендерине ишенсек, жаңысынын курулушу үчүн атайын жер участкасы бөлүнүп, каржы булактары изделүүдө. Проектисин буюрса кийинки жылдын немесине капиталдык салымдар беренесине киргизе турган болуп турушат. 1 000 000 акча которулуп жанагы Нарын укуста азыр буюрса проекция чийилип атат 1 000 000 акча сомгочу. Раз, два, три, четыре. И раз, два, кетип.
Кечеби шарттар бар имараттын жоктугу ошондой эле Жумгал райондогу Чыныбай Дүйшеев атындагы балдардын искусство мектептерге да бир катар ыңгайсыздыктарды жаратууда. Эскиси эч ага эле сүздүрбөктөн музыка, би жана башка ушул сыяктуу өнөр сабактарын туш келди жерлерде өткөрүүгө туура келет. Буга мугалимдер да, тарбиялаучулар да кыжа алат. Ошол тар болсо дагы ушул коридорубузга сабак өтөбүз. Үзгүлтүркө учурабай сабагыбыз өзүбүз учурунда өтөт. Шарт жоктугу жаман мына бир жерде ушул мектепте эле биздин классыбыз бар эле. Бияк бузулганы карата китепканада киргенде бияккачы ошол китепкананын читальный залы болуп биздин кабинет кетип калганда ошого байланыштуу биз азыр Мизинобаевтого сабак өтө атабыз да чачыранды болуп. Чындыгында мына ушундай жалгыздардын ардуу кызыкчылыгында тутумунда китепканада каралган балдардын искусство мектебинин курулушу башталган. Бирок ал көп жылдардан бери бүтпөй жогорудай оор кырдаал орун алууда. Жалпы сметалык наркы 39,447,741 сомго бааланган бул объектке акча өз убагында бөлүнбөй, иштегендерден да токтоп турганы арбын. Ушул маданий очокту бүткөрүү милдети жүктөлгөн Мейкин Улан жоопкерчилик чектелген коомдордун айтымдарында каржылоо өздүгүндө болсо бир аз гана жумуштары калды. Жумуш жүрүшү жакшы буюрса 90% бүтүп калды. Быйылкы жылдын эсебинен ошо крышаны бүттүрүп анан могу ичинде паровойлорун бүттүрсөк деген ой бар. Акча каражатын бөлүп берсе эле. Бизге азыр эң негизги ушуга акча каражаты кыйын болуп атат да. Эгер келерки жылдын бюджети профициттен кабыланып, суммасы триллиондо чапчыгы чын болсо, жумгалдык маданият көрмөндөрүнүн көптөн бери көксөп келе жаткан көйгөйлөрдүн оң жагына чечилип калгысы бардыр. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Жумгал району. Жылдын кайсы мезгили болбосун жап-жаңы жашылча жемиштерди үзүп жегенге шарт түзгөн күнөсканалар айыл жергесинде да кеңири жайылууда. Эгерде бул тармакты өздөштүргөндөр арбып иштетүү колго алынса, анда өлкөнүн бренди болмок дешет азистер. Ошол эле учурда анын кыйынчылыктары, тобокел кадамдары арбын экенин эскертишет. Мына ушул тармактагы колго алган Нарын районуна караштуу Четнура айылынын ишкер айымдары аз убакыттын аралыгында натыйжалуу жыйынтыкты көрсөтүп жатышат. Элеттик айымдардын аракеттерине кабарчыбыз Наргиза Жумадил кызы көз салган. Бурул Актанбаева Четнур айылындагы жаңы курулган күнөскананын чарба иштерин колго алган. Айтымында бадыраңды Нургуна мына ушундай түшүмдү алыш үчүн ар дайым өзгөчө камкордукту көрөт. 6 айдын аралыгында 200 кг ашык түшүм алуу менен жергиликтүү тургундарды ушул айылдагы Четнура бала бакчасынын балдарына витаминдүү азык зат менен камсыздоодо орду чоң. Суу берет. Анан жалбырактарын, керексиз жалбырактарын жулабыз, отойбуз. Мурчалар өсөт, аны кесип турабыз постоянно, күндө өсөт анысы. Ошол анан эмелерди беребиз, питание беребиз, аларга дары, перекс куйдук. Бул күнөскананы курууда Нарын райондук өнүктүрүү фонду тарабынан 1,149,000 сом бөлүнгөн. Тоонун топурагынан керектүү жер семирткичтер ар дайым тынымсыз кам көрүү, ошондой эле керексиз чөптөрдү отоо, убагында тамчылатып сугаруу жумуштары бар. Мына ушул түмөн түйшүктүү жумуштардын аркасында мол түшүм алууга болорун айтат күнөскананын кызматкерлери. Карагайдын түбүндөгү кара топурактар да негизи жайлоонун кара топурактары. Ошолордон биз машина менен жүктөп келдик. Анда мурунураак деген ошо кык аралаш топуракка кык аралаш топуракты бир жерге төккөнбүз. Андан кийин ошо тоонун кара топурагын алып келип ошол кара топурактарды да ушул жерлерге салдык. Андан кийин биз үрөөндө өндүрүп алып бадыраңдын үрөөнүн. Андан кийин анан ал үрөөндү ушул жерге ар бирине тигип чыктык сол кылып. Сол кылып тигип чыгып анан биз ушуну өстүрүп баштадык ушул теплицабызга. Анан эми жакшы түшүм берди оюбуздагыдай. Колубуздан келген аракетти кылып бактык. Чакан күнөсканадан түшкөн каражат башталгыч бизнести өнүктүрүүдө өзүн өзү актап жаткан учуру. Азыркы учурда кышында, эрте жазда жана кеч күз убагында жашылча жемиштерди өстүрүп, андан киреше тапса болорун айтышат дыйкандар. Элеттик эмгекчил айымдар кийинки жылы кулпуна ийже помидор өстүрүүнү максат кылышууда. Наргиза Жумадил кызы, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары.
Биз коррупцияга каршыбыз. 9 декабрь коррупцияга каршы күрөшүү күнү бул күндө Утурлай Нарын облустук прокуратурасы мындан бир ай мурун 14 жаштан 35 жашка чейинки жарандар үчүн сүрөт тартуу жана видео ролик жасоо боюнча конкурс жарыялаган. Бул жолу жеңүүчүлөр аныкталып, сыйлыктар тапшырылды. Коомдун өнүгүүсүнө кедергисин тийгизген бул ыплас көрүнүштү ким кандай чагылдырган алдыда кененирээк. Сүрөтүм аябай жакты. Коррупция деген эң жаман иш. Уагында коррупциялык иштерди жазап, кийин темир тор артына отуруп калган чиновниктин сүрөтүн чагылдырып тарткан Айдар Валиханов. Бул эмгегин жаратууда ал бир жума убактысын сарптаган. Сүрөт аркылуу жалпы өспүрүмдөргө коррупциялык иштердин аягы жамандык менен бүтөөрүн түшүндүргүсү келген. Анткени чиновниктерде көп акчалар бар, анан алар ошо акчалар менен биздин жаратылышты бузушат. Ошондо мен бул сүрөтүмдө чиновникти көргөзгөм. Чиновник решеткан артына түшүп, ошо өзүнүн кылган иштерине өкүнүп жатканын көргөзгөнмүн. Нарын облустук прокуратурасы уюштурган биз коррупцияга каршыбыз аталышындагы конкурска облус аймагынан 300'ден ашык катышуучу катышкан. Анын шарттары ар бир катышуучу өз чыгармачылыгы менен дубал гезит чыгаруу жана видео тасма тартуу болгон. Ар бир катышуучудан маанилүү жана таасирдүү сүрөттөр тасмалар тартылып, жеңүүчүлөрдү аныктоо кыйын болгонун айтышат прокуратура кызматкерлери. Коррупция деген көрүнүш боюнча, коррупция деген өзү эмне, коррупция неден келип чыгат, анын себептерин баягы балдарга жайылтуу максатында азыркы күндө мына 4 декабрдан 12 декабрга чейин облустун аймагында ошол коррупция, биз коррупцияга каршыбыз деген уран менен бардык мектептерде, окуу жайларда балдарга баягы түшүндүрүү жеткирүү иштери боюнча семинар, круглый столдор облус боюнча өтүп жатат бүгүнкү күндө. Негизи бул боюнча дайым иш алып барабыз. Аталган конкурска катышкандардын көпчүлүгү мектеп окуучулары, дээрлик бардыгы бири биринен айырмаланып турат. Мисалы, бул сүрөттө өлкөнүн картасы тартылып, мамлекетти булгабайлы деген маанини берет. Менин плакатымда жүрөктүн сүрөтү жана анын ичинде Кыргызстандын эмеси бар. Картасы бар. Себеби мен жүрөгүмдө Кыргызстан бар жана ал жерде деген менин жети областта тең менин туугандарым, жакшы көргөн досторум бар. Ошон үчүн мен ошол ойго келдим. Катышуучулардын эмгектери бааланып, кызыктыруучу сыйлыктар тапшырылды. Мындан сырткары окуучулар үчүн ачык эшиктер күнү болуп, прокуратура кызматкерлеринин иши тааныштырылды. Жипара Насырова, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Нарындын Кочкор районунда социалдык жактан муктаж 30 үй бүлөгө шаарча курулууда. Турак жай менен катар мектеп, балабакча, фаб жана иш орундарын түзүү да каралган. Чет элдик кайрымдуулук фонддун каржылоосу менен ишке ашып жаткан шаарчанын учурда 90% иши бүтүп калган. Шаарчадагы курулуш иштеринен кийинки материалда. Алмаз Кубанычбек уулу кесиби боюнча курочу. Көп жылдан бери аркалаган кесибинин негизинде облустагы бир катар социалдык объекттердин курулушунда өз салымын кошуп келет. Кандай гана курулуш иши болбосун, андагы орнотулган ар бир кыштын кымаптап орнотулушу имараттын көп жыл бою элге кызмат кылары турган иштейт. Учурда Кочкор районунун Мантыш айылындагы социалдык шаарчанын билим уясында ички курулуш иштерин бүткөрүү менен алек. Асы үстүнкү этаж да. Үстүнкү кабатында эми эшиктер калды. Эшиктер калды, анан паркети калды, анан краскасы да болду. Ошо менен бүтөт. Анан астында, астында балдар иштеп атышат. Бир 10 чакты бала иштеп атышат. Анан алар шукуркасын кылат, краскасына даярдайт, кафелин да коюп башташты астында. Буюрса биз бир айдын ичинде бүтөт. Катар мамлекетинин колдоосунда курулуп жаткан дал ушул шаарчада жалпысынан 30 турак жай, бир ашкана, бир тигүү цехи, мечит жана ошондой эле балдардын толуккандуу билим алуусу үчүн заманбап балабакча жана мектеп курулган. Социалдык жактан колдоого муктаж үй бүлөлөрдүн бул жерге келип жашоолорун улантууда бардык шарттар толугу менен түзүлгөн. Жана ошондой эле бул жердеги ак өргөлөрүнүн ачкычтарын жаз айында алуу болжолдонулууда. 2019 жылы курулушу башталган социалдык шаарчанын 90% бүткөрүлгөн. Сапаты бардык талаптарга ылайык жүргүзүлгөн. Айыл өкмөтүнүн айтымында ар бир бүткөн иш атайын адистердин тыкыр көзөмөлүнөн өткөрүлгөн. Учурда мектептин ички курулушу, тротуар, ички жолдорду салуу жана таза суу киргизүү иштери калган. Ар бир үйгө ичине инвентарь коюлуш керек экен турак үйлөргө. Холодильниги, башка нерселери коюлуш керек экен, бул ушулар коюлбай атат, алары жок болуп атат. Анан үйлөрдүн жылуулук системасы бул жок болчу.
Ага Жогорку Кеңештин төрагасы өзүнүн бюджетинен азыр бизге 1 миллион 184 миң сом каражат карап атат. Азыркы күндө тендерде. Тендер буйурса, тендер бүтсө эле алар жумуштары башталат. Социалдык шаарчага жашоочулар Карасуу айылынан 15 жана Кочко районунун социалдык жактан колдоого муктаж 15 үй бүлө жаз алды менен көчүрүлүп келинмекчи. Бул үчүн атайын комиссия түзүлүп, колдоого муктаж үй бүлөлөрдү аныкташат. 30 үйгө тандап алуу оңой болгон жер жок. Бул жерде азыр биздин эле айыл өкмөтүнүн ичинен 48 арыз келип түшкөн. 48 айыл арыздын ичинен биз 15ти тандап алышыбыз керек. Ал эми 15 болсо райондогу башка айыл өкмөттөрдөн келиш керек эле. Азыркы күндө баягы болжолдуу түрдө тандап алуу жүрдү. 30 кишинин списогу келген. Бирок азыр айым аны эч кимге жарыялай элекпиз. Эртеңки күнү өзгөрүп болуп кетиши мүмкүн. Нургүл Курманалиева, Нурсултан Болотбеков, Кочко району, Нарын жаңылыктары. Юсаиттин окуу керемет долбоору 12 декабрь улуттук адабият күнүнө жана улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгынын урматына карата авторлордун китеп кербени аттуу иш-чараны аймактарда өткөрүп жатат. Бул жолу дагы Нарын облустук Сагынбай Орозбаков атындагы китепканасында жана Атбашы районундагы Бүбүзара Кыдыкова атындагы Атбашы райондук китепканада уланды. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Мен түшүндүм мында. Биякта римдер, мурунку грециялар Урунда Мухаммед Алы Жуношев келечекте комузчу болууну кыялданат. Ал өзү бир жылда 70-80 китепти окуп, жакындарына айтып берип бөлүшкөндү жакшы көрөт. Айтымында китептердин авторлары китептин мазмуну менен эмес, анын сырткы жасалгасы менен кызыктырыш керек дейт. Дагы ойлосом, ошо мен айткандай эле кызыктуу китептер мындай эле сүрөттөрүн көрбөгөнгө эле чыгарылбайт. Башка жерлерди дагы изилдеп, окуп, ай, бул кандай, соң турбайбы, сонун турбайбы деп бала окуп, карап, кандай үй бүлө бактылуу экен, кантип мындай жаза алышыптыр дегенде ошо китеп пайдалуу да ошого. Окуу керемет долбоорунун катышуучулары жакында Билим берүү министрлигине балдар үчүн арналган 1 миллион 790 миң китеп беришет. Буга чейин долбоордун алкагында окуучулардын дүйнө таанымын өстүрүүдө түрдүү китептер берилип келген. Ошондой эле кыргыз, тажик, орус, өзбек тилдеринде китептер чыгарылууда. А проект «Юсаид Окуу Керемет» работает уже 5-й год у нас в Кыргызстане, и мы уже завершаем деятельность 2020 году. Окуу Керемет долбоору 5-чи жылга иштеп жатат. Ишмердүүлүгүбүз кийинки жыл аяктайт. Башталгыч класстардын математикалык багытта 17 миңден ашык мугалимдерибиз окуп жатышат. Поэтому мы в основном работали с нашими учителями начальной школы. Жергиликтүү авторлар жана иллюстраторлор менен биргеликте иштелип чыккан жаңы китептер үй бүлө жана достук, сый урмат, көп түрдүүлүктү таануу сыяктуу баалуулуктар илгерилетет жана балдардын билим алууга болгон ынтызарлыгын жана чыгармачылыгын өнүктүрөт. Окуу керемет долбоорунун алкагында биз абдан чоң иштет аткардык. Биринчиден мугалимдердин билим сапатын көтөрүү максатында окуу боюнча жана математика боюнча тренингдер болду. Алардын сабактарында колдоно турган ар кандай ыкмаларды үйрөттүк. Анан сырткары бүгүнкү күндөгүдөй класстан тышкары ар кандай иш-чараларды өттүк да. Ошо китептерди даңазалап, китеп окуу боюнча балдардын кызыгуусун арттыруу максатында биз ошо балдар жазуучулар менен балдарга арнап китеп жаратканына биз көмөктөш болуп, бүгүнкү күндө 60 ашык балдар жазуучулары балдарыбызга сонун китептер жаратып беришти. Бул долбоор аркылуу Сауле Хамзина, Мешта Бездомный Собаки, Гүлжан Ишаналиева, Жаргылчак, Кырысбүбү Итбакунова, Кичинекей Дизайнер деген өзөрүнүн автордук китептерин окуучуларга окуп беришти. Авторлар китептерин окуп берген соң балдар менен суроо жооптор орун алды. Авторлардын китеп кербени Нарын шаарын, Атбашы районундагы мектептерин кыдырып, китептерин белеке беришти. Кыргызстанда балдар үчүн 60 ашык жергиликтүү элдин арасынан чыккан адамдарга колдоо көрсөтүп, алардын китептери жарык көрдү. Азыркы убактагы ошол Юсаиттин окуу керемет долбоорунун негизинде кыргыз балдар адабиятынын аңгемелери, чакан аңгемелери көп санда чыгып жатат. Бул да болсо кыргыз балдарына болгон эң чоң салым деп айтам. Азыр штабта ошо балдардын китепке болгон кызыгуусу төмөндөп бараткан мезгилде ошо окуу керемет долбоорунун
şol oku kermet dolboru karşılaган китептердин чыгып атканы абдан биз үчүн жеңиш деп эсептейм. Долбор аркылуу Нарын облусу Кысанбай Орозбаков атындагы китепканасында келген окутуучулар окуучуларга балдар үчүн жомокторду окуп берип, алар менен суроо-жооптор орун алды. Окуучулардын интеллектуалдык өнүгүүсүнө проекттин берген жардамы маанилүү экенин катышуучулар баса белгилешти. Мугалимдердин баары тең ушундай бир чыгармачылык менен иштеп, окуучулардын мына окуу процессинде жүрүп аткандагы бир ар кандай техникалары ошол тиги ар кандай варианттар менен окугандарды аябай жагып атат да бизге. Өз алдынча да окугандар аябай жагып атышат. Мисалы үчүн мага китептердин түрлөрү келип атат. Ошо китептер менен өз алдыларынча үйгө мендешип алып кетип, окуп, мындай окуу сүйлөөр иштери өсүп атат. Кургозорлор өсүп атат дегенде, мына бүгүн эле биздин мектепте аябай чоң майрам болуп атат. Ошол окуу китептердин түрлөрү жөнүндө ого бетер маалымат алышты. Экология жөнүндө, робот жөнүндө, жомоктор жөнүндө фантазиялык сонун бир эмелердин баары менен таанышып, балдардын ого бетер кургозору өстү. Окуу керемет долбоору биздин жаш келечек муундар үчүн өтө чоң баягы жол көрсөттү. Балдардын келечеги ортодо бир кыргыз балдар адабиятынын аябай аксап калган. Бүгүнкү күндө учу кура эмес, ушул проект аркылуу бир канча китептин түп нускалары иштелип чыгып, мурун көрүнүктүү гана жазуучулар жаза алчу бул чыгармалардычы. Азыр бүгүнкү күндө ушу Юсайттын долбоорунун алкагында баягы чыгармачылыгы бар инсандардын баардыгы өз салымын кошуп кыргыз балдар адабиятынын катарын толуктады десем жаңылышпайм. Юсаиттин окуу керемет долбоору Кыргыз Республикасында башталгыч класстарда окуган 450 миңден ашуун окуучунун математика жана окуу боюнча жетишкендиктерин жогорулатууга багытталган. Долбоор Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги менен биргеликте 1681 мектепте ишке ашырылып жатат. Наргиза Жумадил кызы, Эсенбек Сталбек уулу, Жеңиш Абдылдаев, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын жаңылыктарынын дүйшөмбү күнкү чыгарылышы мына ушундай материалдардан турду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.